Министр комитета төрағасы Ақылбек Жапаров Минэкс Борбор Азия X-Токен геологиялық форумда Қырғызстандағы пайдалы геомбайлықтар туралы айтып берді. Министр комитетінің басшысы Қырғызстанның аймағының 95% толыр түзерін алардың тереңдігінде пайдалы гендерге бай алтын көмір ғана емес, бір ғана гендінің аймағында 5 миллиард тоннадан ашық темір руда. Ошондой эле сейрек кездешүүчү металдар титан азыркы учурда жогорку экономикалық соода талапқа ээ металдар бар экенин белгиледи. Мисалга тагы бир гана гендин аймагында титаномагниттин болжолду 20 миллион тоннага жакын алемы башка кенде 21 элементти камтыган сейрек кездешүүчү металдардын 60 миң тоннага жакын кору бар экенин айтылам. Бул запастар 50 жылдан ашык убакыт мурун катталган жана белгилүү геологтор менен илимпоздор жаңы технологияларды колдонуу менен геологиялык чалгындоо иштери жүргүзүлсө бул көрсөткүчтөр кыйла көбөйүшү мүмкүн деген пикирде. Биз өнөктөштөрдү биргелешкен геологиялык чалгындоо иштерине чакырабыз жана экономиканын бул келечектүү тармагы Токен тармагына инвестор старларды күтөбүз деди ал. Мурда мыйзамсыз менчиктештирилип кеткен жерлердин баары мамлекетке кайтарылат. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары улуттук коопсуздук мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиев Карасуу районунун Жаңарак айылындагы каралбай калган 15 гектардан ашуун жерди мамлекетке кайтарып, социалдык мекемелерди куруу боюнча жеринде жыйын өткөрүү учурунда билдирди. Ал 5-10 адам миллиондогон элдин байлыгын басып, азыр байып жатышканын айтып, байлар тартипке салынаарын эскертти. Мамлекеттин 1 метр жерин шылуундарга карматпашыбыз керек. Мурда мыйзамсыз менчиктештирилип кеткен жерлердин баарын кайра мамлекетке тартипке салышыбыз керек. Ал элдин байлыгы. Мурдагы башаламан заманда 5-10 адам миллиондогон адамдардын байлыгын басып алышып, азыр байып жатышат. Мисалы, Жалал-Абадта 3 чоң базаны мамлекеттин менчигине алдык. Кайтарылган жерлерге мектеп, ипотекалык үйлөрдү курууну пландап жатабыз. Мунун баарын ээлеп алып, 30 жылдан бери байып жүрүшкөн. Алар эле эмес, элдин баары байышы керек, деди ал. Ысыктан уламачылык учурунда каза тапкандардын арасында кыргызстандыктар жок. Бул тууралуу Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынан кабар агенттигине билдиришти. Агенттик жазгандай, муфтияттан белгилешкендей, 6000ден ашык кыргызстандык зыяратчы пландын негизинде ажылык сапарда жүрөт. Ажылыкка кеткен кыргызстандык зыяратчылар 22 июндан тарта мекенибизге кайта башташат. Алардын алгачкы тобу Оштогу аэропортко келет. Быйылкы жылы 6060 жараныбыз Сауд Аравияда ажылык амалдарын аткарып жүрүшөт, дешти муфтияттан. Белгилей кетсек, Сауд Аравиядагы ысыктан уламачылык учурунда кеминде 550 зыяратчы каза болгондугун АФП маалымат агенттиги дипломатиялык чөйрөлөрдөгү өздүк булактарына таянуу менен жазып чыкты. Маалыматтарга караганда каза тапкандардын сөөктөрү Меккедеги өлүкканаларга жеткирилди. 550 зыяратчынын 323 Египеттин жарандары болуп чыкты. Меккедеги абанын температурасы азырынкы сапардын маалында дээрлик 50 градус Цельсияга жетет. Өлүм көбүнчө ысыктан же элдин көптүгүнөн болоору айтылууда. Меккеде штабта 1,8 миллиондон ашык зыяратчы жүрөт. Быйыл Кыргызстан Кытайга ири көлөмдө көрүктү экспорттойт. Бул тууралуу суу ресурстары, айыл чарбачылыгы жана кайра иштетүү энергия жай министрлигинде министрдин орун басары Мирбек Дүйшеев менен Тянхуан Эко Интернешнл Экономи жана Трейд Нейджинко ЛТД компаниясынын башкы директору Чуа Сюшинин Агробат кенчикасынын башкы директору Шакировдун жолугушуусунда айтылды. Ведомстводо маалымдашканда жолугушуунун жүрүшүндө Кыргызстандан Кытайга дарбыз жана бакча жемиш продукцияларын экспорттоо боюнча кызматташуунун келечеги жана мүмкүнчүлүктөрү талкууланды. Тараптар өз ара пайдалуу өнөктөштүктү кеңейтүү жол дорон карап чыгып, экспорт көлөмүн көбөйтүү жана Кыргыз-Кытай ишканаларынын бизнес байланыштарын бекемдөө боюнча конкреттүү кадамдарды талкуулашты. Жолугушууда продукциянын сапатын камсыз кылуу жана бардык зарыл эл аралык стандарттарды сактоо маселелерине өзгөчө көңүл бурулду. Жолугушуунун жыйынтыгында Тянхуан Эко Интернешнл Экономи жана Трейд Нейджинко ЛТД компаниясы менен Агробат кенчикасынын ортосунда Кытайга ири көлөмдө өрүк жеткирүү боюнча келишимге кол коюлду. Бул айыл чарба тармагында эки тараптуу кызматташуунун жогорку мүмкүнчүлүгүн көрсөтөт. Нарында көчпө мобилдик клиника жарандарды акысыз текшере баштады. Бул тууралуу президенттин аймактагы өкүлчүлүгүнөн билдиришти. Алыскы аймактагы калкка акысыз медициналык жардам көрсөтүү президент Садыр Жапаров тарабынан демилгеленген. Учурда мобилдик көчмө клиника Нарын районуна караштуу Өрнөк айылында орнотулуп, 17 июндан баштап кызмат көрсөтө баштады. Клиниканын жайгашуусу үчүн облус жетекчиси Алтынбек Эргешевдин жетекчилиги менен Нарын райондук мамлекеттик администрациясы тарабынан жери дайындалып, свети суусу тартылып, 400 миң сом өлчөмүндөгү каражатка бардык ыңгайлуу шарттары түзүлүп берилген. Мобилдик клиника август айынын аягына чейин Нарын облусунун калкына акысыз медициналык жардам көрсөтүп, бейтаптарга диагностикалык изилдөөлөрдү жүргүзөт жана дарылайт. Ошондой эле пландуу түрдө жалпы хирургиялык чоң эмес операцияларды жасалат. Терапевт, кардиолог, невропатолог, нейролог, уролог, офтальмолог, лор, стоматолог дарыгерлери акысыз кызмат көрсөтүшөт. Клиника компьютердик томограф, рентген, маммограф, УЗИ, лаборатория, гастроскопия жана лабораториялык изилдөөлөр үчүн медициналык жабдуулар менен толук камсыздалган. Ошондой эле клиника
клиниканын мобилдүү автоунаалары менен алыс аймактан калкы ташып келип, дарыгерлерге көрсөтүүгө мүмкүнчүлүк бар. Баткенде аткесилик жол менен 2,5 тонна күрүчтү ташып келүү факты аныкталды деп туралуу мамлекеттик бажы кызматынан билдиришти. Маалымат кылайык, бажы кызматкерлери Кадамжай районунун аймагынан СММ аттуу жарандын башкаруусундагы Mercedes-Benz 1324 үлгүсүндөгү унаасын токтотуп текшерүүгө алышкан. Унаанын жүк бөлүгүн бажылык текшерүүдө Өзбекстандан чыккан жалпы салмагы 2500 кг түзгөн күрүч табылган. Мыйзамсыз ташылып келген товарлардын орточо базар баасы 194 450 сомду түздү. Аталган факты текшерүү катуудан өтүп, чогултулган материалдар Баткен облусунун прокуратурасына өткөрүлүп берилди. Бишкек шаарын жана Чүй облусун газдаштырууга 6,118 миллион сом жеңилдетилген насия берилди. Бул тууралуу финансы министрлигинен билдиришти. Маалымат кылайык, жеңилдетилген насия аталган аймактарды газдаштыруу боюнча иштерди жүргүзүүгө мамлекеттик колдоо көрсөтүү максатында. Бишкек шаарын жана Чүй облусун газдаштыруу боюнча жеңилдетилген каржылоо 2 долбоорун алкагында Айылбанк жана РСК банк тарабынан берилүүдө. 2024 жылдын 14-июнуна карата долбоорун алкагында 44 каржылоо субъекттерине 6,118 миллион сом суммасына жеңилдетилген насия берилди. Белгиленгендей, кредиттөөнүн көлөмү 1 миллиард сом суммасын түзөт. Актерек Папан Кожокеле Нооно жолунун 5-чи чакырымына республикалык бюджеттин эсебинен асфальт басылат. Учурда аталган жолдун 2-7 чакырым аралыгындагы 5-чи чакырымга асфальт басуу үчүн эски жолду сүрүп даярдоо иштери жүрүп жатат. Биз мынау 21-дин жол кызматкерлерибиз мынау 7 километрге асфальт болот эле, ошо асфальтка азыр сыйыр иштерин баштап сыйырып даярдап атабыз. 5-6 күндө сыйырыпсы, анан дагы план түздөгөн эмеган иштерибиз башталса асфальт башталат. 7 километр болот Кудай кааласа. Учурда курулуш иштеринин алгачкы этаптары башталды. Талкаланган автоунаалар жолу тээ Совет доорунда салынган. Эгемендүүлүк жылдары жарактан чыккан жолдор ремонт иштери менен гана чектелип келген. Жолдун бузулушуна оор жүк ташуучу унаалар да себеп болгон. Жолдордун абалы боюнча биз азыркы учурда мына Папан Нукат жолундагы курулуштан бери 7 километр жол долбоору титулга кирип азыркы күндө жумуш башталды. Андан сырткары өнүктүрүү фонддон, областтык өнүктүрүү фонддон ушу эң алыскы айылыбыз бар Кожокелең деген. Ал жерге 2 километр жол проектиси долбоор иштелип даярдалып атат. Андан сырткары Папан Турук деген фонд бар. Ошол фонддон да азыр Күндөлүк деген участка бар жолдо. Ошол жерге дагы 1-2 километр жол башталып атат. Аталган жолдун оңдолушуна Жогорку Кеңештин депутаты Нурбек Алимбековдун салымы чоң. Жолчулардан кабар алып, учурдагы иштер менен жакындан таанышып чыкты. Ошо Папан жолу 40 километрди түзөт аралыгы. Жылына 2-3-4 километрден киргизип, жалпы жолуна бир 35-40 километр болуп калды. Кээ бир жерлери айылдын иштери болду. Ошон үчүн мына жакта дагы 7,4 километр калды. Бир 5 километр кирди планга буюрса. Дагы президентибиздин немеси бар, көрсөтмөсү бар. Баягында майдалабай эле бир чоңдор жолдорду бир эле бүтүргүлө 5-10 километр, мурун 1 километр, 2 километр болчу эмес. Ошонун негизинде азыр суроону атабыз. 7-4 болуп калса азыр ушул жол Папан менен баягы Нокат чоң трассасына кошулган жерге чейин бүтүп калат буюрса. Жолдун абалы абдан начар. Күзүндө жамгыр көп жаагандыктан жолдорду сел басат. Асфальт төшөлүп, толугу менен оңдолууга муктаж болгон жолдун курулуш иштеринин башталганына жергиликтүүлөр жана айдоочулар кубанып турган чагы. Этап-этап менен жасалган бул жол бардык нормаларга жооп берет жана сапаттуу бүтүүсү үчүн тиешелүү адистер көзөмөл жүргүзүп турушат. Гүлжан Ажыматова, Муслимбек Ахметжанов, Ош облусу.